Азыр кеңешке. Кезек BMW унааларына келип калды, туугандар. Азыр кеңеш өзү келип берем десе. Сиздерге BMW унаалар боюнча кичине маалымат береличи. 98 экен, 220 миң сом сурап атыптыр. Так. Баасын билип коелу. Телефон номерлар 550 менен 29 12 29, 220 миң сом сурап атыптыр. 2.5 экен объем. Кетти, кетти, кетти BMW унаасы. Мына тип кетти. Видеого адаттагыдай лайктан басып туруңуздар, туугандар. Кудайым буюрса, 1000 лайкка жетип турсак, BMW унааларын калтырбай сиздер үчүн тартып турабыз. Мына жерде дагы BMW унаага келип калдык. Так, жетейин, жетейин деп калдык. Күмүш түстүү экен, азыркындай дискаларда титан. Так, бунун чыгарылган жылы канча болду экен? 2003 экен. 2.5 объем, 0556 35 09 01. БХ кимден экен? Так. Сизденби? BMW. Байке, BMW сизденби? Так. Кимден жок? Это ваши? Мына ушундай, туугандар. Телефон номерларга байланышып көрөсүздөр. Сурап көрөсүздөр. BMW 39, 98 жылы чыгарган, объем 2.5 экен. 990 менен 00 03 87. Ээси жок экен, туугандар. Телефон номерларга байланышып көрөсүздөр. Бул дагы ортого болду. Мына ушундай. Салондор дагы жабык экен. Мына жерде Toyota эмне болуп калат? Ушундай унаалар жагат да, өтө спортивный вариант экен. Жаман чоң экен, өтө узун экен. Бул эмне болуп калат? Сурап коюңуздарчы. Вариант бар экен. Телефон номерлары 79 менен 11 85 80. 96 жылы чыгарган, 2.9 объем экен, туугандар. Toyota Aristo, Toyota Aristo. Кургурлардан экен, туугандар. BMW Samurai 7,5 миң доллар, э? 7,5 миң доллар, туугандар. Так. Кимден экен, ага, BMW? Канча сурап атасыз? 7,5. 7,5, а? Так. 2004 жылы чыгарылган бул. Объем 3 экен. 995 менен 10 10 36 деген номерларга байланыша бересиздер. Сомго канча болуп калат экен доллар? Мына ушундай кожаный салон. Подогрев сиденья бар, жогу бар экен. 650бү? 650 миң сом экен, туугандар. Очень хорошее состояние дейт. Орусча айтты. Люк бар. Мына ушундай. BMW Samurai, туугандар. Samurai көп сурадыңыздар эле. Ассалому алейкум, аке. Канча сурап атасыз буга? 7000. 7000 доллар, а? 7000 доллар. Так, 2.5, 2005 жылы чыгарылган. Объем 3 экен. 77 менен 35 05 25 деген номерларга байланышасыздар. Самурай дейт муну, туугандар. Баягы Миягинин кандай ыры бар эле, Самурай деген ыры бар беле? Ошону оюп алып айдай турган машина да эми. Жанжа бела гали дали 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 дей. Я погибал в пляже в окружении друзей. Дагы бир BMW Самурай унаасын таап алдым. Ака, канча сурап атасыз буга? 12 миң доллар, э? Жылы канча? Жылы канча? Жылын айтып кой. Айтып койбу? Макул, ака. Жөн эле тартып коеюн, номериңизди жазбайм. Жөн эле. Машинаны тартпай эле койгон. А, макул. Болду, ака, кечиресиз, э? BMW Самурай унаасы экен. Тартпай эле кой, досум дейт. Түшүнүп коесуздар, туугандар. Мына ушундай BMW. Азыр могул жерде дагы БМВлардан бар. Мына жерде жол тандабас BMW унаасы турат. Бул жерде машина тыгылдыбы, эмне? Ух, караңыздар, аймода де BMW С классы аймап атат бечара. БМВны көрдүңүздөр. Ай. Баллон илешпей калган турбайбы? Дөңгөлөгү жыттанып кетти. Так. BMWлар мына жерде турду эле, туугандар, туруңуздар. Так, мына. Мына, туугандар, BMW мынасы 12 000 доллар экен. 2009, объем 3 BMW. 0557 20 50 70, Кореядан келип тур. Так. Ээси жок экен. Мына ушундай самурайлар. Негизи бүгүн самурайлар көбөйүп кетти эле. Мына жерде BMW унасы турат. BMW канча болот бул? Баасын жазылып атыр, 2008 экен, 995 менен 01 20 20. Баасы канча экен, ака? Баасы 7,5. 7,5. Наркы самурайчы? 7,5. 7,5 миң сом. Доллар. 7,5 миң доллар. Мына ушундай. Базар ушундай. Охо, мынаны Кияны карап коюңуздар. Кияны карап коюңуздар. Хусейн Гасановдун баягы Мерседесин окшош келет экен, а? Туугандар, кандай дедим? Блогер бар го Москвадагы. Ошонун баягы ушундай машинасы бар, кызылга боеп алган. Үстүнөн күлөңкө берип антип. Караңыздар салондорду. Бизнесмендер, депутаттар. Биз сыяктуулар, сиз сыяктуулар, Москвада жүргөн мекендештерге баардыгына насип кылсын. Ушундайларын айдайлы туугандар, үстүн карап коюңуздар. Жаман чоң машина экен. Шаардын ичинде болот. Анан айыл жергесине жалпа го дейм. Дагы бир BMW. Мына машина ким экен, да? Мына машина ким? Билбедим го. 2005 экен, номерларын жазбаптыр.